Жок, мен. Эй, пресса, алмай камера турбайбы? Эй, камера турбайбы, байке? Эй, камера турбайбы, байке? Эй, баспайсыңар. Кой бериңиз. Эй, ты, байке, эй, Айтбек байке. Бер, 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 бер. Бер, кет. Мына мондай укук коргоо органдарынын журналисттерге болгон мамилеси бизди кууп чыгарып атат азыркы убакта. Жада калса даже автобуска түртүп салганга аракет кылышты. Азыр прессага кол салуу болуп атат. Эч убакта бул нерсени тартпагыла, канча киши камап атат, кармалып атат, канча кишини алып кирип атабыз деген маалыматты тартпагыла такыр деп журналисттерге дагы кичине орой мамиле жасап жатышат. Мына, байке, азыркы учурда милиция органдары бизди коркутуп алды. Мындай иштерди тартпагыла, болбосо биз силерди кошо кармап алып кетебиз деп жатышат. Ошондуктан азыркы мындан кийинки окуяларды чагылдырууга бизде мүмкүнчүлүк болбойт.